Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 11-март 2025-жыл. Ноокат шаарындагы туугандар, сиздерге өтө сонун, жакшы бир жаңылык менен бөлүшөбүз. Бирден лайкты басып коюңуздар, комментарий, жакшы ой пикир калтырып, буюрса, достор менен бөлүшүп, сиздерге ушул үйдүн сыртында жидкий травертин боюнча тааныштырабыз. Мына, туугандар, ушул үйдүн сырты уже бүткөн, бул даяр болуп. Буну уста ээси да ушул жерде, буюрса. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ден соолуктар жакшыбы, тынчсыңбы? Секин, буюрса, тааныштырып бере бересиң, а? Assalomu alaykum, qirg'iz eli жидкий травертин ishqibozlari. Bu жидкий травертин uyni fasadi uchun Картамиро degan fason, ikki слой bo'ladi bu. Ikki слой. Ikki слой bo'ladi. Laklanadi ikki слой. Октябрь ba? Xohlasa lak, xohlasa жемчуг. Ikki lak слой. Quyoshga chidamli, qor, yomg'irga, muzlamalarga chidamli. Күнгө, карга, жамгырга баардык качествосы жакшы болот дейт, баягы көчүп кетпейт. Ko'chib ketmaydi. Баягы раң өчүп кетпейт, а цветтер өзгөрүлүп кетпейт. Yo'q, o'zgarmaydi. Жидкий травертин деп, мына астындагы фундаментин да кошуп туруп, дубалды кошуп туруп, экөөнү бир кылып болот экен, а? Bir xil. Fundament ham жидкий травертинdan bo'lgan, kafel sig'dari bo'lgan. А, кафель болгон бу. Kafelga o'xshatib. Кафель окшотуп, а. Chiqargan. Versachilari ichida. Биринчи суроом: мисалы, кирпичти урду же кирпичпи, кам кирпичпи же пыш кирпичпи, уруп туруп, сыртынан ушуну кылса болобу же кум шубакты кылыш керекпи же ылай шубак кылыш керекпи? Ustidan штукатурка etish kerakda, qum shuvoq. Кум шубакты кылыш керек, а? Qum shuvoq qilish kerak so'zsiz. Ana keyin жидкий травертин tortsa bo'ladi. Жидкий травертин кийин тартса болот. Бул канча жылга чейин турушу мүмкүн мына ушул бойдон, мындай раң өчпөй? Анысы бар, мисалы, канча жылдан бери кылып атасыңар бул ишти? Aka, bu ishni biz 7 yildan beri qilamiz. 7 жыл. 7 Ой, yildan. Машалла. Qirg'izistonga 5 yildan beri o'tamiz, aka. Кыргызстанга. Sho'r bo'lmasa, 10 yil, 15 yil bexijolat rang. Бул өздөрү усталар Өзбекстандан бизге чыгып, Кыргызстанга, Кыргызстандын баардык жерине барат экен, туугандар. Бишкек, бул жагы Көл, Жалал Абад, Баткен, Нарын, короче, жети областтын бүт баардыгына барабыз дейт. Бул устанын номерин, телефонун мына ушул экран бетине калтырабыз, өзүңүздөр чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Дагы азыр бааларын түшүндүрөбүз. Дагы кошумча кандай иштер кылып бересиңер дагы, уста, башка? Kafel teramiz. Кафель. Кафель. Фундаменттин өзүнө. Fundament o'ziga, tepaga kirish yerini qo'yamiz, tunukafon. А, өстүрмөк, а, мына ушундай кылып, а? Bunday qoqamiz. Өтө сонун болуптур бул дагы. Дагы ошолор эми, башка эме жок, башка иштер, а? Үйдүн ичинде баягы обой собойлордун ондойлор жок, а же барбы? Обой собой qilinaveradi. Эми буга эң кызык жери, баасын айтайлы. Канча болот мында биздин сомго? Qirg'iz so'mga 800 so'mdan 1000 so'mgacha. 800 сомдон 1000 сомго чейин бир квадрат метр, а? Bir kvadrat metri, materiali, usta haqisi, bardig'i, lesalarigacha ichida. А, үйдүн эгеси мындай үйдү эле көрсөтүп коет, болду. Ооба, үйдү egasi bitta shurup bermaydi, biz o'zimiz. Болду. Тамак ашын бирок үйдүн эгеси өзү берет. Tomoq oshi, yotoq joy beradi, bo'ldi. Калган леса песа кыска, туугандар, үйдү мындай көрсөтүп койсо, буюрса, булар өздөрү, калган өздөрүнөн экен. Леса, мыксы, короче, баардыгы өздөрүнөн экен материалы. 800 сомдон 1000 сомго чейин, а? 800dan 1000 so'mgacha. Өтө жакшы, туугандар. Булар 7 жылдан бери өздөрү кылат экен, Кыргызстанга бизге чыгып, баардыгын эзеткен. Буюрса, мына бул тепкичтердин мына кырларында мына ушундай кылып туруп эзетеген. Мынакей, туугандар, көрүңүздөрчү. Үйдү салып туруп, ойлонуп туруп, сыртын эмне кылсам экен десеңиздер, мына ушуну көрүңүздөр. Мынанын башка цветтери дагы бар да, мисалы, а, кызыл, көк, жашыл дегендей, а? Молочный. Молочный. Эми үйгө карап, мындай чырайлууна карап, а? Uyni egasi bizga telefon qiladi, biz unga katalog ko'rsatamiz borib. Katalogimizni ko'radi, shu rang yoqdi desa, biz xuddi o'shanga o'xshatib chiqarib beramiz. Баягы үйдүн эгесине баалуу экен да цветин, а? Uyni egasiga bog'liq. Буга эмне кошулат? Bu sariq toshni qumi. Cho'ng cho'ng toshlarni дробилкада ezib, maydalab, uni ichida tosh bor, клей bor. Бул безде мындай пышкармайбы? Өтө пышкармайт, а? Бул асты деле ошол эле, а? Aslida Fundamentdagi. Ha, fundamentga ham shu жидкий травертин. Мына ушул үйдү былтыр кылып бердиңер, ушул үйдү? Ha, bir yil bo'ldi. Buni ichiga endi mana oynalar chetiga. Oynalar chetiga po'kak yopishtiramiz. U po'kaklar ham bizni bo'ynimizda. Ha, общий да, кыскасы. Общий, ha. Xohlasa uyda egasi yo'q, menga po'kak kerak emas, bunaqa обычный qilib ber desa, qilib beramiz. Азыр обычный бы, эмне бул? Обычный bu. Обычный, а? Ha, uyda egasi menga po'kak yopishtir desa, biz po'kagini Ha, пөк сыртынан коюлабы ошондо? Sirtidan qo'yiladi. Ошондо баягы чырайлуу болуп чыгат экен да, кыскасы. Аха. Мына ушул үйдө бир жыл болуптур. Мына, туугандар. Эзип коюптур, өтө сонун кылыптыр, мынакей. Өтө сонун. Mana bor ekan. Мына ушул жактарды полный кылыптыр, мына, туугандар. Айланып тартып коеюн сиздерге. Мына, буюрса. Видеобузду жыйынтыктайбызбы? Башка кошумча сөздөрү жокпу? Сен номериңе прямойдагы, WhatsApp'тагы бар, а? Прямойда, WhatsApp'та бар. Кыргыз номер, а? Кыргыз номер. Болду, буюрса. Туугандар, кайрыласыздар, биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун, баардыгыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Сиз каалаган сүрөттү мына ушундай дубалдарга тартып берет.